Эфирде Карачай Черкес Крал телерадио компанияны Карачай бөлүмү. Күн ашыгы болсун баалуу жамаат. Радио берүүбүздү башлайбыз. Карачай Черкесиянын башчысы Темрез аны Рашид наркотиклиге каршы комиссиясы була жорукну саклоо жанынан бирлешкен кеңешине бардырды. Кеңешке кошулганда Крал МДА жергили самоуправлениянын властылары Карачай Черкесияда Крал чектени короолоо жанынан Саут Сабаны жороксуз кайрландырууну тыяр жанынан Федерал МДА регионал даражада наркотиклиге каршы законуну толтурууга дегенче сорууланы сүзгөн эдили. Жылуну эсебинде Карачай Черкесиянын толтуруучу властылары була территориал федерал органланы эмда жергили органланы властылары бажарарга керекли каум онуулада бекитилген эдили. Көп болмай Карачай Черкесиянын правительствосунун үйүндө республиканын вице-премьери Озаф Мураттын башчылыгы була Карачай Черкесияда кыйын болумунан куткаруу була өрттөн түшүүдөн саклоо комиссиянын көзүбүз кеңеши болуп өткөн эди. Иштин повесткасына республиканы жеринде газ мүлкүнү коркуусуз кайрландырууну үсүндөн сорууну салдыла. Карачай Черкесияда газ мүлкүнү уулуу объектлерине тинтүү этип чыгарга республиканы башчысы Темрез улу борч салган эди. Жооптуу кулдукчулар сүйлөшүп бошогондон соң административ муниципал районуна башчыларына жылууда эмда көпчүлүк информацияланы күчү була газ приборула калай түз кайланырга керектесин халкка аңлатырга керекти деп жумуш берген эдили. Планы тышында газ керектелени болумларына тинтүү эткен комиссиянын эсептерин комиссиянын алдыбызда кеңешлеринде айтырыктыла. Аны тышында да комиссиянын чилелери Карачай Черкесияда Фатарда эмда энчи үн ичинде газ керекли коркуусуз кайрландыруу жанынан этилген планны кабыл көргөн эдили. Шахар округла була районуна башчыларына да аллай пылалла жараштырыгыз деп да буйруган эдили. Kaştanı terekli, salkını tübünüdü Tübeşip kalıp oranda Kelbetli cayna, bayramı gününüdü Etkenim sana nakırda Anlamı zor ama Sözümü da aytılıp sana alayda Nakırda sözdüm kullu sezimi da Kuban et bizge arada Emdi vacafı Peki sügenle ayırdı talay zamanla Cüregim talpıt dürdürdü gönlü Aytam acırdan insanla Oltu beşülü eske düşürü Sen turlar kibik katında Tatlı düşümde, carık günümde Aydınlan edin altında Müzik
kıynamay sakma. Kaştanı tedekle, cazgı dayıkta çağırlar. Sümeklik yolda, taza cürekle, birbirine tata varla. Карачай Черкесияны эл мүлк министерствосуну иш каумы республиканы халык жыйлоону аграр политика комитетине председатели Власенко Наталья бла бирге берилген эл мүлк грантланы калай харландыргаларын билирге деп районунда инспекция тинтүлө эткендиле. Мындан алда ул иш каум поддержка начинающих фермеров КЧР деген крал целевой программага кирген Кубан районунда 4 фермер мүлктө болгондула. Мүлк ийели 2012-2016 жылга дери энчи иштерин ачарга деп крал болушлук алгандыла. Инспекцияны көзүндө профиль инспекциянын усталары фермерле берген отчетланы тышында да программаны үсүбла алынган мал санларын да тинткен эле. Бүтөөлөй да Кобан районунда 2012 жылдан 2016 жылга дери ачка грантланы 75 фермер мүлк алганды. Халк жыйлоону аграр политика комитетине председатели Власенко Наталья да Кобан районунун жеринде кесип арап караган мүлкледе да грант болушулуктун жетишимине хайырландыргаларын черткен эди. Каум фермер мүлкүнүн тамадаларына мал оруларын жараштырылча парламентарийле тежөөлө да эткен эдиле. Бүтөө да депутат районда грант болушулуктун эсептерине ыраазылыгын билдирген эди. Иш каумуну этип келген тинтүүлөрүнүн эсептерин республиканын эл мүлк министринин орун басары Бытталаны Дахир белгилеген эди. Ол айткандан былай иш берилген крал болушулукну толук айырландыруу жанына этиледи. Былай иш комиссияла башка районлорда да этиликтиле.
заман келди халкыма куанч кетебиз үйүбүзгө туган жерибиз келибизге урмалдылар кубу баш элде энте чемер кулу кара чай эттиле кеслерин эйле кубана күле жашнай Жашасын әнді қара чайын, қуана күле жашнай. Бұйылны аяғына қара чай Черкесияда екі ұлы көпір ашылықты. Ұлы көпір Красногорка станцияге барған жерде бұ сағатта технологияланы ізлемлеріне көре ішленгенді. Мешнала бұ сағаттан үсі бұла жүрейділі алая аны екі жанымнан су қопқаннан жер үзілгенден заран түшмесе бегетіре тұрадыла. Официал халта көпірні бұйылны аяғына ашарықтыла. Республиканы башшысы аннан сонра да шерткеннен бұйылны аяғына дәрі демеңлі ремонттан сонра Черкесск исправная сторожевая деген мешіна жолда Псаучедахи әліні қатында кетче жәліншік судан өткен көпір хайранлыға беріліктті. Республиканы башшысының үзірі бұла бұйыл 1 декабрға бұ көпірні бір жаны бұла кетче мешіналаға жол ашылықты. Көп болмай Карачай Черкесияна правительствосуну члелери Эресейни правительствосуну председателинин орунбасары Голодец Ольганы башчылыгы була бардырылган видеоконференцияга кошулган эле. Анда ата-ана ышыксыз калган эмда өксүз сабилени үйдөгүлөргө жараштырууну, эмда Эресейни субъектлеринде айлыкланы тыйгычсыз төлөүгө, аны бул бирге иш рынокта эмда башка булумлага да карадыла. Карачай Черкесияда быйылны 3-чү кварталына 111 өксүз саби Аллайлага жоролланган банк данных дегенге эсепке түшкөндүлө. Ол банк данных деген иштеп башлаганлы буллай сабилени 75 үйдөгү кеслерини алгандылы. Быйыл республикада эң көп кесаналып үйдөгүлөргө 22 сабини алгандылы. Алардан 8 сабини осуйлукка, 10-су башка үйдөгүлөргө алынгандылы, эмда 4 сабини да кеслерин тууган ата-аналарына кайтаргандылы. Бу ишни тамамлы этер үчүн республиканы башчылыгы көп пайдалы иш бажарады. 2013 жылдан бери республиканы башчысы була администрациясыны пресс кулдугу була бирге атамы анамы издейме деген проект кайрландырылады. Республиканы басма изданияларга ба телевизияларында ала сизни сактайдылар деген социал рекламаларда барадыла. Быйыл өксүз сабилени үйдөгүлөргө жараштырган измени атну жизнь деген сууаплык фонд була республиканы билим берүү була илмий министерствосунун арасында келишим айтылганды. Анда хар сабини алан ичинде сакатлары болгонларны да видеого алып көргүзүп хабар айтып турурга деп айтылады. Булла иште кызындырырга деп Карачай Черкесияда 2014 жыл саби алып асырарга издегенлеге бир киреге 13 000 сом берирге деп законда чыкканды. Андан бери Аллай ашаны 18 сабини алып асыраганлар үчүн 16 граждан алганды. Ол этилген мадарланы күчү була 2015 жылыны алында быйыл банк данныкта турган өксүз сабилени саны 24%ге аз болганды. 2016 жылыны ал сүрөмүндө да 16%ге азайганды. Dünyada canı seni süyeme Gelişmenge, gelişmenge dileyme Sağ dünyada canı seni süyeme Gelişmenge, gelişmenge dileyme Sana deme öktem olgan canını Sen karasan unutama dünyamı Yarı külleyi kabalıma sen geldin Жараланган жүрегиме жан бердиң Жарык күндөй табалыма сен келдиң Жараланган жүрегиме жан бердиң Сене таянама дүнияда Көзден сөзден сүйгенім
sen sakla. Aman anam arabızga girmesin, nasibiz kızga bolsun demesin. Aman adam arabızga girmesin, nasibiz kızga bolsun demesin. Gece günde izledi cansızlar, İki gözünü almasırıp yol karar. Seni üçün, seni üçün sigenim, yaşavumu aşırganıma min saklap. Seni üçün, seni üçün arıyorum, yaşavumu aşırganıma min saklap. Költürüp gözlerine karayım, sağındın mı canım deyip sorayım. Baş költürüp gözlerine karayım, sağındın mı arıyorum deyip sorayım. Baş költürüp gözlerine karayım, sağındın mı arıyorum deyip sorayım. Озган күлөдө Карачай Черкесиянын башчысы Темрезан Рашид Кобан бассейни суу управлениясынын тамадасы Салав Геннадий Батубешкен эди. Кобан суу жыйылган эресенин 4 субъектине жайылады. Анда Кобан сууда ичерге жараулуу бай суу ресурслары болгон Карачай Черкесияга да келеди. Салав жолдош Черкендин Карачай Черкесияда Кобан бассейнини управления бөлүмү кесени ишинде улуу жетишимли иштейди деген эди. Андан соң республиканын башчысы Салав жолдош була бул суу мүлк комплексинин айнууну субла байланыкны мындан ары да айнытырыны сорууларын да сүзген эдиле. РСН-и президенти Путин баямлаган була эндиги жыл экологиянын жылы болуп белгиленирикти. Ол себептен ишни суу жагалакатында эм да суу ресурсларын саклоо жана була улуу иш барырга келишим эткен эдиле. Köksül közlü seyir kız, cazumu cubançı. Cirde cengan cuduzum, yaşavumu kuvançı. Közlerine karasam, cazdın ürünü köreme. Köksül közlü seyir kız, sen amaltını küyeme. Julia, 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 Julia. Da nögerim cev seyiri bulgansa, cez yarığı can kozun sen nasıptan tolgansa. Közlerine karasam cezmin ürünü köreme. Köksül közlü seyir kız, sen amaltını güyeme. Julia, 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 Julia. Keçede carığım, İssi günde salkınım. Yaşavumu baylığı, Sümeklikni balığı.
gözlerine karasam yazmın ürünü körene köksür gözlü seyir kız sen amaltını güyeme Julia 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 Yazmın ürünü köreme Köksür közlü seyir kız Sen amaltını güyeme Közlerine karasam Yazmın ürünü köreme Köksür közlü seyir kız Sen amaltını güyeme Julia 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 Бағалар радио тыңдаушы жолдашлар, біз мұны бұла бүгінгі радио беребізіні бошайбыз. Ана бардырған Жанкөрлан Тоқтар, звука режиссер Кобалланы Ансар. Эсен қалыңыз.